Менен кишилерди жолуктурбастан, коркутуп, кубалап аркасынан жүрөт. Ким бүтүн Кыргызстандын жыйынына келсе, милиция колун кайрып алып кетип баратат деди. А эмне, Сооронбай Жээнбеков муну көрбөй атабы? Сокур болуп калды ал. Калп, бүтүндөй калп. Кечирип коесуздар мени, булардын бисмилдасы дагы калп деп айтам мен. Булар даарат алганды да билбесе керек. Анысыны берки досу айтып берди: мен кичинекей эле уруп коем, ал чоңураак урат деп. Калп, баардыгы калп ушунун баары. Мен эч нерсени ойдон чыгарып аткан жокмун. Мен алар менен 23 жыл дос болуп жүргөн жокмун. Бири бирине айткан сөзүн гана эскертип коюп атам. Эми биз токтоно турган, ойлоно турган күн келди. Мына азыр дагы бирдей шарт түздүк. Мен дейт, ички иштер кызматкерлерине, башка органдарга бердим, мыйзам бузуулар болгон болсо, жазалагыла деп айттым дейт. Биздин колубузда документ турат. 170 кылмыш иши козголду. Кимисин камады? Баарын кое берди. Эмне үчүн? Себеп, үч партиянын өкүлү жасап атат ушунун баарын. Үч эле партия. Мен өткөн жылы күздө айттым эле, бир атадан, бир энеден туулган партиялар баратат деп. Мына азыркы ушул деңгээлге жеткирген чимкирик дейсиңерби, какырык дейсиңерби, эмне десеңер дегиле, ушунун баары, 90го жакыны ошол төрт партияга кирип кетип, башка калпакты кийип алып, башка чапанды жамынып алып баратат. Айланайындар, биз мынчалык караңгы болбойлучу, кайдыгер болбойлучу, байкайлычы, көрөлүчү. Мына бүгүн дагы бизде ошол биримдиги менен, башкасы менен теледебат саат 8де. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып чакырам, өзүм кел, жетекчилер өздөрү келсин. Келе албайт алар. Биримдиктен дагы бир кукласын, куурчагын жиберип коет калды, мунусунун ичи ооруп калды деп. Келсин, мен күтөм ошол жерден. Мага жаш жигиттерди, кыздарды жиберип койбогула. Алар менин балдарымдан дагы кичүү. Мен алар менен бадаңдашып айтышпайм. Кыргызда жакшы сөз бар: атаң төбө мас болсо, тайлак менен дос болот деп. Биз антип айтышпайбыз ал балдар менен. Алардын келечеги бар дагы, бирок жаш кезинен назардан калтырып коюп атат. Булар ушундай көнүп калган. Бир жеңиш болсо, көкүрөгүн кагып өздөрү чыга калат, коркунуч болсо, куйрукту кысып, алдына бирөөсүн кое коет. Мен ошол мекеним Кыргызстандын, мен ошол биримдиктин, мен ошол Кыргызстандын нукура кожоюндары менен сүйлөшкүм келет, эшик артында жамынгандар менен эмес. Ошондуктан бүгүнкү телетаймаш абийирдин таймашы болот, жигиттиктин таймашы болот. Кел, мен күтөм. Саат 8ден 5 мүнөт өткөндө КТРдан күтөм мен ошол жерде. Туугандар, биз эгер мындай бир жакшыны жашырып, жакшыны ашырып, жаманды жашырабыз деп, бири бирибизди сыйпалап жүрө бере турган болсок, келген күнүбүз ушул болду. Азыр Исхак Абсаматович айтты: менин атам шаардык аткаруу комитетинин төрагасы болуп турганда бүткөн ушул аянт деп. Ошондогу аянттагы койгон таштарды караңыздар, талкаланды, бирөөсүн алмаштырган жок. Ким алмаштырат муну? Мына шайлоого кеткен 300 миллионун айтып атат. Бул эмне деген акча? Жогорку Кеңеш 3 ай иштебей 140 миллион сарптаптыр. 140 миллион. Муну эсептеп чыгышыптыр. Бизге 100 реанимобиль автомашинасын алсак болот экен, 1 400 000ден турат экен. Бул эмне деген каражат? Бул эмне деген акча? Бул эмне деген каражат, садагалар? Биз парламентти 50%га кыскартабыз десек, тоту куштай болуп, мен бир нерсени сүйлөгөндөн коркуп калдым. Кечинде чатташат, мээсинде калганчалыгын эртеси кайталашат. Өз пикири жок, өздөрүнүн чечими жок. Аны дагы жалдаңдап эки жакты карап турат: жетекчилер ушуну колдойбу экен, колдобойбу экен деп. Ушинтип бирөөнүн колун карап жашаганча, жашабай эле койбойсуңбу, айланайын. Мына ошол жанагы партиялар менен ошо телетаймаш дегендерине эч кандай кызыгы калбады. Кезинде биз жазып киргиздик эле, 20дан кем эмес телетаймаш болуш керек. Ар бир темага: саламаттык сактоо, билим берүү, балдар, мектеп, жогорку окуу жай, дин маселеси, чек ара маселеси, социалдык, маданият маселелери деп көрсөтүп да бергенбиз. КТР эмне, бир жалчытып бир көрсөтүүлөр жок го. Андан көрө чаткалга деп, жакталаага деп же бул жак алайкууга деп. Лейлек сүлүктүгө деп, түпкө деп чуркаткандан көрө жакшынакай шарт түзүп койсо, ошол адамдардын, талапкерлердин мээсин текшерип алган мүмкүнчүлүк болот эле. Кыргыздар үйүндө эле моундай суукта турбай, баштап чай ичип отуруп көрөт элеңер го кимдин эмне деп сүйлөгөнүн. Булар баардыгы ошол мыйзамды кабыл албай коюшту. Билесиздерби эмне үчүн? Себеп өздөрү ошондой чоркок, өздөрү ошондой тутук, өздөрү ошондой бир бейдаба дөдөй болгондугу үчүн. Ошондой жазып берген кагазыңды окуй албайт алар. Жазып берген кагазды, атасынын атын жазып атканда, үч ката менен жазып атат. Мына ошолорду көтөрүп келген биз дагы жоопкерчиликти сезишибиз керек. Биз көтөрүп келдик. Эмне үчүн? Менин тууганым, менин жездем, менин таякем, менин өкүл балам, биздин уруудан, биздин айылдан, биздин көчөдөн деп. Мына ушинтип биз кошуна мамлекеттердин артында калып калдык, туугандар. Казакстанды караңыздар, Өзбекстанды караңыздар. Өзбекстан 10 миллион долларга, 9 миллион 800 миң долларга 40 күнгө жеткен убакыттын ичинде баягы өпкөнү жасалма жандандыруучу аппарат чыгара турган завод курду. Кыргызстанга, Казакстанга, Тажикстан, Индияга сатабыз деп алар даярданды. Биздикилер 600 миллион доллар карыз алып, бүгүн кайда десең, билбейм дейт. Ким билет муну? Кайда кетти 600 миллион, жарым миллиард доллар? Бул мына жерде чуркап жүргөн балдардын мойнуна илинди. Ким төлөйт аны? Биз кетебиз, биздин балдар кайда барат? Ошол Кытайдан карыз алган Тажикстанды көрүп атабыз эмне болуп атканын. Менимче, токтой турган күнүбүз эртең. Биз атайын айтып атабыз. Мына бул жерде турган талапкерлердин бирөөсү шайлаңыздар деп айткан жок. Баардыгыбыздын оозубуздан бир сөз чыгып атат: тандаңыздар. Тандоо бул шайлоо эмес, бул тандоо. Мына ошол эл, жер, мамлекет деген азаматтарды тандайсыздарбы же чөнтөгүңүздөргө 2000 уурдалган акча салганды тандайбыздарбы? Бул келечек өзүбүздүн колубузда, тандоо өзүбүздүн колубузда. Жол каалайсыздарбы? Биз бөтөндөн кем болбой, өзгөлөргө тең болуп кетчү жолубуз бар. Каалайсыздарбы, мына бандиттик, каракчылык, уурлук жолго түшөбүз дагы, мындан ары карай караңгылыкка кирип кетебиз. Тандоо өз колубузда. Биз жалпы жолунан биринчилерден болуп отчетубузду жаптык. 5 миллиондун тегерегинде акча коротуптурбуз биз. 5 миллион КТРна да, ЛТРна да, башкасына, МТР, СТРна дагы бир тыйын берген жокпуз. Рекламага биз муктаж эмеспиз. Биз ал жактан чыгып, сиздерге тишибиздин агын көрсөтүп, жакшынакай галстук тагып алып, же Москвадан, же башка жактан алып келгендердин жасап берген документалдуу фильми менен жакшынакай болуп чыкпайбыз. Биз асманга шар учурбайбыз, биз көккө көтөрүлүп кетпейбиз, биз жердебиз. Мына Бишкекти караңыздар, баардык жерде сүрөттөр, бир бөтөн жер жок. Сайттарды караңыздар, эч бөтөн жер жок. Жалаң ушул эл менен жолугушуу. Фейсбук дейсиздерби, Ютуб дейсиздерби, ким эркиндикти каалаган болсо, ачсаңыздар, ошол жердин баарында бүтүн Кыргызстан жана касиеттүү Кыргызстандын эли менен болгон жолугушуу. Бир да телекомпанияны көрсөтө албайт. Эмне үчүн көрсөтө албайт? Коркот, титирейт, калтырайт. Биз айттык: мына ошол илинген сүрөттөр ошол жерде илинип калып кетсин, төртүндө көчөдө калып кетишсин ылайым ошолор. Биз сиздердин жүрөгүңүздөрдөбүз, биз сиздер менен бирге болобуз. Төртүнөн кийин айрылып, бирөөбүз ары карап, бирөөбүз бери карап, шамалда ойноп тургубуз келбейт. Ал жерде биз бирөөлөрдүн чөбүн жапкыбыз келбейт ошолор менен, биз бирөөлөрдүн көмүрүн жаккыбыз келбейт ошолор менен. Биз сиздердин жүрөгүңүздөрдө. Кудай кааласа, жараткан ушуну насип кылсын. Мына жерде суроолорду көп берип атасыздар дин маселеси боюнча. Биз динди, нукура таза динди мектепке ыйман сабагы кылып киргизүүгө даярбыз. Биз мына ушул сөздү айтпай турайын дедим эле, себеп тотугуштар эртең кайта кайталап чыгат деп. Жападан жалгыз бүтүн Кыргызстан саясий партиясы, 1 миллиондон ашык кыргыз жигиттери, кыздары сыртта жүрөт. Биз Россия менен кош граждандуулук маселесин көтөрө турган партиябыз. Биз ошол жарандарыбызды кайрадан Кыргызстанга алып келүүгө мүмкүнчүлүк түзүшүбүз керек. Мына жаңы конуштар жазып атасыздар, кызыл китепти бересиздерби деп. Биз ушул Бишкектин сыртында ушул күнгө чейинки кандай жол менен алган болсо алган болсун, болду, жетишет. Түрттүрүп жиберем, сүрдүрүп жиберем деген сөздөрдү токтотуп, алардын баарын мыйзамдаштырып, эртеңден баштап ошондой каракчылык жол менен ала тургандарына тыюу салышыбыз керек. Буга чекитти коюшубуз керек. Бизде, Кыргызстанда, айрыкча борборубуз болгон Бишкекте жаңы конуш дегенде документи жок үй деген түшүнүк токтош керек. Ушуну менен баардык жашоочулар өз үйүндө болгонун сезиши керек, балдар ишенимдүү болуш керек. Чычкан дагы өзүнүн үйүн өзүмдүкү деп ошол жерге кирет, башка жерге кирбейт. Биз адамбыз, биз пендебиз. Эшигибизди чаап, кайра эшигибизди ачып атканда менин үйүм деген түшүнүктү пайда кылышыбыз керек. Коркпош керек эртең эмне болот дегенде. Биз муну мыйзамдын чегинде караганга даярбыз. Айтор, айтылган, айтылбаган маселелер боюнча конституциянын алкагында келсе, мыйзамдын арасында болсо, биз баардык маселени караганга даярбыз. Бирок мыйзамдан чыгып, конституцияны бузуп, бизди канчалык көкөлөтсөңөр дагы, андай жолго түшпөй турган биз таза партиябыз. Биз улуу инсандардын жолунда жүргөн партиябыз, ошол бойдон кетебиз. Аягында баягы берилбей калган суроолорго: Мадумаров дайым эле чыгып келген, 11 жылдан бери кызматта жок, 11 жылдан бери жумушсуз. Бирок суроону бере берет, Мадумаров жооп бере берет. Колубуздан келген жердин чечебиз, колубуздан келбеген жерге айттың деп сиздер менен кошо өкүнөбүз. Эртеңден баштап мына келген суроолордун баардыгына, буюрса, биз парламентке кирсек дагы, жумушсуз жүрсөк дагы, баары бир элден келген суроо жоопсуз калбайт. Мен ушуну сиздерге убада берейин. Алыстан, жакындан келгендер бар, алардын баарына жооп берип отурсак, убакыт көп кетет. Ушуну менен мен сиздерге бүтүндөй ушул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын атынан каалаганым ушул. Баягы эң акырында алгандан кийин 8 деген сан келди дегенде биз айттык эле, жакшы тилек. Машинада баратып эле угуп калып айттым эле. Мына ушул тапканыбыз телегейибиз тегиз болсун, тагдырыңа күйсөң эгер, тандаганың 8 болсун деп. Мына ошол 8-санды тандаңыздар. Мына жердеги турган талапкерлер, мына жердеги турган талапкерлер, мына жерде турган талапкерлерди караңыздар. Бизде 40%га чейинки бүтүндөй баары жап жаш балдар, жаш кыздар келечекте. А ошолорду тарбиялай турган мына саясаттын генералы Исхак Абсаматович Масалиев турат, милициянын генералы, коррупциянын коркунучу мына генерал Өмүрбек Субаналиев турат. Элдик генерал деп баардык чек ара маселеси чыгабы, улут аралык маселеси чыгабы, баардык жерде көкүрөгү менен чыгып жүргөн элдик генерал Курсан Асанов деген турат. Бизде Ишенбай Кадырбеков деген азаматыбыз бар. Айтор, кайсыл тарабын карабасаңыздар, маданияттын өкүлдөрүн караңыздар, маданияттын сересинде, суу чокусунда жүргөндөр, баардык тарабынан, кудайга шүгүр, биз тажрыйбалуу, эң негизгиси колу таза инсандар менен куралганбыз. Жолубуз ак болсун, тапканыбыз жакшылык болсун, кудай бизге акыл эс берсин. Эң негизгиси жетекчиге напсини тыюу. Напсинин азгырыгы менен шайтандын азгырыгы өтө коркунучтуу. Ошондуктан биз өзүбүзгө тилегенибиз ушул. Сиздер ниет, үмүт менен келдиңиздер. Сиздердин ниетиңиздерди актаганга бизге күч кубат берсин, акыл эс берсин. Жакшылыктарда, аманчылыкта жолугушуп, ушул жетинчи чакырылыштагы Жогорку Кеңеш Өзбекстандын, Тажикстан, Казакстандын, Россиянын, башка мамлекеттердин алдында кокустан жолугушуп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп калган болсок, сиздер суктанып уялбай турган, сиздер көкүрөгүңүздөр көтөрүлүп кубана турган азаматтар менен, жигиттер менен түптөлгөн болсун. Дайым жакшылыкта жолугушканды насип кылсын. Биздин жеңиш менен элдин жеңиши бир жеңиш. Кудай буюрса, жеңиш аянтында аяктап атабыз. Жеңиш аянтында жеңиш менен жолугушканды насип кылган болсун. Машалла. Чоң рахмат. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери, чыныгы лидер Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке чоң рахмат. Эми, кадырлуу коноктор, келиңиздер, улуу сөздү улап келген, уугун учтап кынап келген, келкели келсе менсинип кетпей, кейиши келсе чыдап берген улуу журтубуз үчүн. 4-октябрда чоң тандоо болгондо турат. Андыктан ар бириңиздер өзүңөрдүн жүрөгүңөр менен дал ушул номер 8ди тандайсыңар деген чоң үмүттөбүз. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Эл батасына ээ болуп, элге эмгегин тартуулаган, темирдей тартип менен, жүрөгүндө ыйман менен бара жаткан алдыңыздарда бүтүн Кыргызстан саясий партиясы турат. Эмесе дагы бир жолу ыраазычылык билдирип, бир ишеним кылып, дүркүрөтүп, бир шаңыраак кол чаап коюңуздар, урматтуу коноктор. Эми келиңиздер, баягы элдин көркү карыя дейт, бата берчү биздин Эшмулат абабызга микрофонду узаталы. Бисмилла рахмани рахим. Жараткан Аллама чексиз мактоолор болсун, амин. Ушул элим, жерим деген, тартипти алып келем, тазалыкты алып келем деген бүтүн Кыргызстан партиясына ийгиликтер болсун. Жараткан Аллахым ушу кыргыз элибизге тынччылыкты берсин, арамдан алыстайлы, адалга жакындайлы. Ар бир ниети таза адамдарды жараткан Аллахым назарына алсын. Ар бир баскан изиңиздерге чөп, жашаган жериңизге нур пайда болсун. Бала чакаңар менен тынч болгула, алыстагы балдарыңар эсен аман өзүңүздөр менен бирге болуп, ушу ойлогон ой максатыңыздарга жеткиле. Жараткан Аллахым жакшылыктар гана насип кылсын. Аллахтын назарында болойлу, амин. Жакшы жакшы ийгиликтер болсун. Сегизинчи жеңиш бүтүн Кыргызстанда болсун, бүтүн Кыргызстан партиясында болсун, амин. Аллаху акбар. Чоң рахмат, жакшылыкта жолугалы. Кана эмесе келиңиздер, урматтуу колдоочулар, шайлоочулар, бир баарыбыз чогуу кыйкырып коелучу, келиңиздер: бүтүн, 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 бүтүн! Чоң рахмат. Эми, урматтуу коноктор, биз коштошпойбуз, ар дайым сиздер мененбиз. Ар дайым жеңиште жолугабыз. Бакубаттуу, асыл, кымбат жерден биз, берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу, асыл, кымбат жерден биз. Ариетин бекем кармап турбаган, аталарды сактап келген салып, төрүбүздү болуп, аксакалдай бата берип кубансын. Төрүбүздө куу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын бекем ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Үстүндүгүн биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз дөбөлүк. Ала таң азалап күйдөгө, азаттыкта ардак өмүр сүрөлү. Ала таң азалап күйдөгө, азаттыкта ардак өмүр сүрөлү. Кылам бүркүттөй, алтын бүркүттөй, сыйлыгымсың менин Кыргызстан. Намыс жоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим, касиеттүү жерим Кыргызстан. Кыран бүркүттөй, алтын бүркүттөй, сыйлыгымсың менин Кыргызстан. Намыс жоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Кыргызстан.